Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана «Манас айтуу» мартабалуу өнөр теле долбоорунун күйөрмандары! Кыргыз Республикасынын президентинин 2022-жылдын 22-апрелиндеги 126-токтомунун негизинде кыргыз элинин баа жеткис руханий мурасы Манас эпосунун үч илтигин ар тараптан изилдөө жана популярдаштыруу боюнча кошумча чаралар жөнүндөгү жарлыгынын негизинде Ош облустук жана Алай райондук балдардын чыгармачылык борбору, Кыргыз Республикасынын ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы жана «Улуу мурас» коомдук фонду менен биргеликте уюштурулган «Манас айтуу» мартабалуу өнөр теледолбоорунун алкагында «Жаш манасчы» телесынагына бүгүн Өзгөн районунан тандалып алынган жаш манасчы, таланттуу балдар келип катышууда. Анда эмесе, кош келиңиздер деп, бүгүнкү сынакты баштаар алдында мен сиздерди калыстар тобу менен тааныштырып өтөйүн. Сапаралиев Абдыманап, Улуттук Манас театрынын манасчысы, калыстар тобунун төрагасы. Акимбеков Абдыбали, «Ак таңдай» теледолбоорунун жетекчиси, калыстар тобунун мүчөсү. Мырзакаримов Сыргак, «Улуу мурас» коомдук бирикмесинин жетекчиси, калыстар тобунун мүчөсү. Анда Манас айтуу өнөрүнүн ышкыбоздору, бүгүнкү сынакта сиздерге ийгилик каалоо менен «Манас айтуу» мартабалуу өнөр теледолбоорунун алып баруучулары Элмырза менен Берметке кезек берели. Кээ өзөгү салам болот элибизде, салам салтын бек сактаган жерибизде. Салтты улап, салам менен сөз баштайлы, күч тартуулап, дем кошуп демибизге. Салам кошот адамды ажыраган, бириктирет көңүлдү чачыраган. Саламдашуу ынтымак бөксөрбөсүн, көбөйсүн жарык жүздөр жадыраган. Атагы даңктуу Манастын арбагы бизди колдосун, келечек муундун бактына ааламда тынчтык орносун. Ассалому алейкум, бабам Манас балдары, Адам ата, обо эне кандары, досчулукту, ынтымакты чыңдаган, амансыңбы, Манас ата урпагы! Анда эмесе, 7-11 жаш курагы боюнча жаш манасчыбыз, номер 58- Маматжанов атындагы орто мектебинин окуучусу Аширбекова Арукени чакырабыз, 11 жашта. Таякбай Караевдин вариантынан Манас какыр Читен Кызырдын жолукканы, Акбалтайдын кеңеши менен Манас Кошойду көздөй жөнөгөнү. Hey, таң кашкайып сүргөндө, жерге жарык тийгенде, супа садак чалганда, таң сөгүлүп калганда, таң атардан муздак жел ургандай, камыштын башы зыркырап, балапан торгой чуркурап, жерге жарык тийди эле, жанындагы 40 бала кыраң жерди караса, көңүлү кетип бөлүнөт. Кыраң менен бир болуп, 40 бала менен Манаска бир карышкыр көрүнөт. Карышкырды көргөндө арсландай чамынып, кайыптан акыл табынып, денеси үркүп, чочунуп, коржоктогон шер Манас тору чаратты токунуп, кылычты кынай жайланып, чокморду тура байланып, береленип, берсенип, берен Манас көк жалаң бер ургандай теңселип, ар болотту шайланып, жабдык жасап байланып, жанындагы 40 бала каарланып, таптанып, кан коргоого жөкөр болууга 40ынын баары аттанып, астындагы Манас кабылан журт баштаган төрөдөй айгай чалып, чуу тартып, 40 баланын баарысы кыргын тийген эмедей кашкыргачты зирилдеп, тегеректеп, 40 бала бөрүнү кудук берилдеп, айгай кулак тундурду. Айкөл Манас баш болуп. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Ашырбекова Арукеге берген балыңыздар: 8, 10, 8. Ысыгына күйөйүн, кактанайын, суугуна чыдайын, катталайын, ооз жыттуу койнуңа мен төрөлүп, уулуң кызың болгонума мактанайын деп, кезекти номер 57- Мойдунов атындагы орто мектебинин окуучусу Курманалиев Азиретке беребиз, 10 жаш. Саякбай Каралаевдин варианты боюнча Манастын бала чагы. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, уулу жашын сураса, 12ге толуптур, тору чарды миниптир, огот бөстү кийиптир. Ошол кезде Манасың урунарга тотоппай, урушарга жо таппай, атышарга ок таппай, кечерине чок таппай, зың зың этип кенебей, кара кытай манжуудан кагышарга ой кылып калган экен. Кабылан бурчкагына теңебей, кытай кордук кылганын, кайла журттун кырганын эбак ойлоп билиптир. Ачууланып ал Манас бир чүкөнү черткенде, чүкө ыргады чыркырап. Эсенгандын эки нары, чүкө тийген жилиги талкан болду быркырап, кызыл нары кыйрап жыгылды. Каарды Манас баштады, алтымышын тырайтып, арстан кырып таштады. Талган чалган эмедей, кудай бетин салбай кал, калайманды баштады. 200 экен балбаны, эсил Манас Кабылан баарын жайлап таштады. Астындагы мингени батыраак өлөр өмүр аз, айтканым ушул, тилимди ал, баатыр Жакып, билип ал. Жашы 12ге келгенче эрешен тартып, эр болуп, эр уулу менен тең болуп, колунан найза алгыча, эңкейт найза сайгыча, ок жетпес атын мингиче, ок өтпөс тонун мингиче, Манас Манас болгуча, алчайып атка мингиче, калк ичине жүргүчө, ордо кыргыз журтуна ордо болуп калгыча, уулумдун аты Манас деп айтып койсоң далдаңдап. Анда эмесе, калыстар тобу, Курманалиев Азиретке берген баллыңыздар: 8, 9, 10. Анда эмесе, кийинки кезекте номер 86- Кысык Алма орто мектебинин окуучусу Убайдуллаева Айназикти күтүп алыңыздар, 12 жаш. Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Убайдуллаева Айназик. Мен Кысык Алма орто мектебинин бешинчи класстын окуучусумун, 12 жаштамын. Мен Көкөтөйдүн ашын айтам. Бул Саякбай Каралаевдин айтуусу боюнча. Эй, кызыл кыяк кезеңден кымбатым Манас кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп, кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге калмак кытай манжууга талатып салган кез экен. Эр Манастап жоо тартып, кырчакка кирип барганда, алаң кошо ордунан турбаганын карачы. Арыстан Манас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондон акырын сүйлөп бек таштайт: «Алдаңай көнөң укчуңа», — деп баштайт. Көкөтөйдүн кызыгаш көргөнү келген экенбиз, таланып кара кытайга улуу Манас өлгөнү келген экенбиз. Кара кытай манжунун албан түрлүңери бар, алакандай кыргыздан ала албай жүргөн кеги бар. Бейпайды салып булашта бет алышар жери бар. Чатакташпай, чырдашпай дегенине көнөлү, мааникер тартуу берелиң, ат менен алдап салалы. Айланайын, Манасым, булардын амалын мынтип да табалың. Азаматсың, Айназик. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Айназикке берген баллыңыздар: 7, 9, 7. Чоң рахмат. Кезекти номер 20- Калмырзаев орто мектебинин окуучусу Сейитбекова Бурлайга беребиз, 12 жаш. Ат коюлуп, той тарап, жер жерине кеткени, арадан 7 жыл өтүп, 8ге Манас жеткени, 8 жылдын баягы балада болсо башында, быйыл 8 жашында, пендеден башка сыягы. Эркелетип энеси, аркалап жүрдү атасы, аркалабай не кылсын, артында жалгыз ботосу. Ар мүчөсүн караса, адамдан башка жотосу. Кээ бир күнү караса, кездей белин буунат, керели кечке жуунат, кете берет. Бир күнү билгенин кылып турбастан, жүрүп кетет кээ бирде бир айда колун жубастан. Арам адал түк билбейт, ар бир түрдүү иш кылат. Ага эниси көзгө илинбей болуп турат кээ күнү, байлоодо буудан мингендей басып жүрөт кээ күнү. Байлатпаган жиндидей улук мазар дегени, кыйык атып ойногон кыялына келгени, кыялбай асты койбогон. Балдарды көрсө жыйыптыр, мазарды көрсө кыйыптыр. Байжакыптын бул уулу бир балакет кылат деп, кылай кушак кылыптыр. Дубана көрсө уруптур, азапка бөөдө салыптыр. Андайын көргөн эл журту айыңдашып калыптыр. Кожону көрсө коркутат, бир сабада кымызды колуна берсе, бир жутат, акылы кетип аз болбойт. Жарым челек аракты жалгыз ичсе, мас болбойт. Доргону көрсө токмоктойт, чамбы тийсе колуна, чакап болчо токтотпойт. Баркын билбейт дүйнөнүн Байжакып байкап күйгөнүн. Баары сөзүн Байжакып байбичеге сүйлөдү: «Аңсам балаң акыл аз, жөнүн таппай дөөлөт мас. Тил аз деймин, динге кас, мал азабын балага бир тарттырып көрөлү». Урматтуу калыстар тобу, Сейитбекова Бурулайга берген балыңыздар: 9, 8, 8. Кайран жеңген каныкей, чиймек болду сызыкты, кылмак болдуң кызыкты. Каралы жүрүп атын чап, букарга баштамак болдуң бузукту. Күн мезгили келгиче күрүштөн үрмөк жем берип, асыл жеңең Каныкей тайторудай будандан айда терин алдым. Эй, көгүм кирегим бата, элдин астын жата, жаңызданга көрүнбөй, тайторуну токунуп, айталага салууга, асыл будан мүлүктүн ачуу терин алууга, кыябынан келтирип, андан кийин будандан сейишкан элге чабууга. Тоодой болгон Каныкей тайторудай будандын көйкөлүп турган көкүлүн көк жек менен түйдеме, кубуңа сыйрак куйругун кушай менен түйдеме, эки кулач чоң чылбыр узун тандап кат деме, огоро түйгөн ак нокто тайторуга чак нокто бышыгын тандап кат деме, ичкен жолун төттөлүп, букардагы Сейисхандын алдынан тайторуну жетелеп, өтө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, чиймек болдуң сызыкты, атына бирөө катылса, көрсөтмөк болдуң кызыктың. Анда эмесе, калыстар тобу, Альфинурга берген балыңыздар: 9, 8, 9. Анда эмесе, кийинки кезекти номер 79-унчу Бөрүбаев атындагы орто мектебинин окуучусу Зарылбеков Демирелге беребиз, 12 жаш. Манас эпосунан үзүндү. Кайран жеңең Каныкей, чиймек болду сызыкты, кылмак болду кызыкты. Каралуу жүрүп атын чап, букарга баштамак болду бузукту. Күн мезгили келгиче күрүштөн күрмөк жем берип, күндө терин ал деме, арпадан аса жем берип, тайторудай будандын айда терин ал деме, кең букардын сары тала чоң ак жейдин четине. Ойрон эннен Каныкей олбуй салбуй комчуроп, оң тетери темене, кең букардын зоракчы, томуктай жерде тоосу жок, токумчалык коосу жок, миздей сары талаада учкан куш менен жарбырашып, арам өлгөн будандын оозу менен аллашып, окоро түйгөн ак тизген кадалуу жеңең долонон аллаканда карашып, сөөгүнөн чыккан тер туягы ылдый бириндеп. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Жумабекке берген балыңыздар: 10, 9, 8. Ата журттун күчү болсун десең, сен үч илтиктен үзүндүнү баштанда деп туруп, номер 28 Асранкулов атындагы орто мектебинин окуучусу Турганбаева Адинаны чакырып алабыз, 13 жаш. Караса көзгө илинбей, кара баскан тайтору кайда экенин билинбей, бир күнү эле бир өлгөндө катаганы кан кошой, атага берген мал эле азыйын санап келгенде 60ка толду эле. Ушу быйыл тайтору 60 асый болду эле. Түнө эмне болот деп дүрбү салып караса, калкаманын кааласа көрүнгөнгө көрүнүп, көрүнбесе көк мунап, көк тумандап бөлүнгөн тоодо болгон нурчукта, тамырыга тумшукта кезин жыгырдын жолунда ошондо келе жатат тайтору кашар 60 аттын соңунда. 60 атта жарак майдан жүрүшү экен, чымдай жандай түңүлдүү каракаттай кайраңыз, камчы бою жаш кеттиң. Казгалдак деген кайран куш кайрылбаган талладан ат чабам деп. Урматтуу калыстар тобу, Адинага берген балыңыздар 9, 10, 10. Анда эмесе кийинки кезекте номер 10 Ботояров атындагы орто мектебинин окуучусу Эстебесов Барсбек, 12 жаш. Кайратың кетип боюңдан абаке болбой калган экенсиң, калмактардан кагуу жеп абаке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө оюп жерге көмгөндө ойрот калмак манжуга ошондо тартуу берсеңчи. Кырааның Манас өлгөндө кыпкапка чуугап көмгөндө кызылың өчүп өңүңдөн кыйын күндү көргөндө ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрөң абаке батырым Манас өлдү деп тим эле батаңды гына берсеңчи. О, мааникер берсең бул күндө мактанып калмак калбайбы, акула чалдарыбыз бурчак анан тартып албайбы, кызуусуна кирген соң кызыкты гүлгө салбайбы, төлөңдөнүп баспайбы, төлмө кудук казбайбы, төөгө камчы чаппайбы, төрөлөр замат энчилеп бешке мөөрүн такпайбы, сулуу зайып койнуна суук колун салбайбы, өзгөрсүн деп динимди өзүнүн динин таңбайбы, ит бактырбай манжуга тилиңди байлап салбайбы. Кайран кыргызга жылдап тим эле калмакча сүйлөп калганың. Күрпөң күндөй турганда күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен буга бир күн күрпүлдөшүп көрөйүн, айдыгым айдай турганда армак кантип берейин, алжыган экен буга бир бүгүн олбурушуп көрөйүн, атпай кыргыз журту үчүн ажалың жетсең өлөйүн, жигит бири колдосо жили канын төгөйүн, качкыла барың жолумдан калмакты беттеп келейин, ушуга жулдаган кабырды мен бүгүн калканын жерге төгөйүн деп карды Манас салганда калмак менен кан Манас чатакташып калганда казандан этти талатып көп калмакка сабатып Баймырзаң келди кан болуп бүткөн бою чаң болуп көкөтөй канган аш кылдык Манас, көбүрөөк азап иш кылдык Манас, карагытай манжунун албан түрлүң эри бар, алакандай кыргыздан ала албай жүргөн кеги бар, бейпайды салып булашта бет алышар жери бар, чатакташпай чырдашпай дегенине көнөлү, мааникер тартып берелиң ат менен алдап салалы, айланайын Манасым булардын амалы мынтип да табалыңмы. Муну угуп Манастын кары чыгып бетине, сары чыгып көзүнө, ошондон кошойгон айтып турганы. Күрпөң күндөй турганда күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен буга бир бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн, айдыгым айдай турганда армак кантип берейин, качкыла барың жолумдан калмакты беттеп келейин, ушуга жулдаган кабырды мен бүгүн калканын жерге төгөйүн. Болду, азамат. Болду, рахмат. Азамат. Урматтуу калыстар тобу, Барсбекке берген бааңыздар 10, 10, 10. Шекердей сөздү куюлткан, шерлерди айтып туюнткан, жерлерди айтып келгенде табияттын туюнткан деген ырсаптары менен номер 49 Токтогул атындагы орто мектебинин окуучусу Кылычбекова Берметти чакырабыз, 12 жаш. Hey, башка тасы бары кан, башынан кыздыр дарыган, түпкө атасы кыргыздан туулган экен Карахан, Карахандан Огузхан, Огузхандан Аланча, Аланчадан Байгурхан, Байгурхандан Бабырхан, Бабырхандан Төбөйхан, Төбөйхандан Көгөйхан, Көгөйдөн Чыйыр Шыгайдыр, дагы бир уулу Ногойхан, Орозду Үсөн Байжакып, Ногойхандан тараган эй, кайраты мыкты, зары күч, катылганды кылган төз, Балбан экен ногойкан, жалтамас болуп туулган, кыжырына тийгенде кытай салган чуулган. Ал ногойкан өлгөндө кайра келбес чын жайды, кайран киши көргөндө кара кытай манжуудан Алоке деген кан чыгып, айбатынан жан чыгып, талдын баарын кууратып, тамдын баарын ууратып, капысыз жаткан кыргызды такыр басып алды. Эми катындардын баарысын камап, байлап, тул кылып, түрпүгүн сууруп алды. Эми төмөктү башка салды. Эми каны жок каңгып карайлап, талоон болду курган эл. Адырда жылкы алты сан, Алоке айдап кетти. Эми тоодогу жылкы тогуз сан, тодотпой айдап өттү. Эми ногой кандын жакыбы эрешен тартып, эр болуп, эр уулу менен тең болуп, эрегип атка мингенде, эптеп септеп жүргөндө, ак бутабың барыптыр, жакпа кеңеш салыптыр. Эзелтен берки эр элек, эне тууган эр элек, калдаган калктын башына кара түн мынча келе элек. Мынтип тирүү жүргөндө кай мураска жете элек? Күчөгөн экен бул кытай, күрпүлдөшө кетелик. Акыл жайын сураса, ныктан чыккан жана эле Алокегең алдырып, алдагың азып калган чак элең, эй. Урматтуу калыстар тобу, берметке берген балыңыздар 9, 9, 8. Кийинки кезекте номер 10-, Ботояров атындагы орто мектебинин окуучусу Алиева Аксана, 14 жаш. Эй, түү атасы түгөл хан, түнүн кыдыр дарыган, башка атасы барыган, башынан кыдыр дарыган, түшкөн душман оңбогон, түнүн кудай колдогон, түнү өткөн жериңде түптү чындар орногон, басташканың оңбогон, башынан кудай колдогон, басып өткөн жериңде батыр Манас көк базарлык кала орногон. Айың менен күнүңдүн бирөөсүнүн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн ширөөсүнүн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнүн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнүн бүткөндөй, түптү кыргыз журтумдун тилегинен бүткөндөй, чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, ырусту кыргыз калкымдын ынагынан бүткөндөй. Азаматсың, Аксана. Урматтуу калыстар тобу, Аксанага берген бааңыздар 8, 7, 8. Анда эмесе кийинки кезекте номер 8-, Жылалды атындагы орто мектебинин окуучусу Асанов Эдигар, 15 жаш. Эй, кагылайын эр Манас, халкымдын туусу сен Манас, намысын колдон алдырган абаңдын алын көр Манас. Көпкөн улуу бок мурун көкө таймалын айдады, аш берем деп атага азапка журтту байлады, кыйын күн түшүп башына мына кыргыздын шору кайнады. Көкө тайдын кызыл каш көргөнү келген экенбиз, таланып кара калмакка өлгөнү келген экенбиз, өрүнө мында бу жанды көмгөнү келген экенбиз, булгунуп жолбой коңурбай уранды урдап алам дейт, мааникер күлүк бербесең бузукту бүгүн салам дейт, айтканыма көнбөсөң аргымакты бербесең эсебимди табам дейт, ушул элиңди чаап алам дейт, чатпакташып биз менен чабыша турган жөнү бар, бекем келди кыстаңып эр бая турган жери бар, эй пайда салар кыргызга бекитип койгон эли бар, элеси талага бирден эзелтен бизде кеги бар, эми чабышпай калган эп көрсөң айтканына көнөлү, азуусун журтка тийгизбей болот жакшысын ой берели. Эй, кайратың кетип боюңдан, абаке болбой калган экенсиң. Калмактардан тыбуу жеп, байеке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойроп калмак манжуга, ошондо тартуу берсеңчи. Кыраның Манас өлгөндө, кымкапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдөн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрө абаке баатыр Манас өлдү деп тим эле батаңды гана берсеңчи. Маани кел берсем бул күндө, мактанып калмак калбайбы, ак кулач абдар бурбурчак араң тартып албайбы, кылуучуна кирген соң кызык күчүндө калбайбы, кыжылдаган ит маңжу кызылын чогуп калбайбы, төрөңдөнүп баспайбы, төлмө кудук каспайбы, төбөңө камчы чаппайбы, төрт малын чачпайбы, төрөлөр замат теңчилеп төшүнө мөөрүн такпайбы, сулууну салып койнуна суук колун салбайбы, өзгөрсүн деп дилиңди өзүнүн дилин таңбайбы, тик мактырбай манжуга тилиңди байлап салбайбы, а кайран кыргыз кажылдап тим эле калмакча сүйлөп калбайбы. Гүлпөнүн гүлдөй турганда күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен бу капыр, бүгүн күлпүлдөшүп көрөйүн. Айдының айдай турганда аргымак кантип берейин, алжыган экен бу доңуз, ал курушуп көрөйүн. Аттай кыргыз журт үчүн ажалым жетсең өлөйүн, жигит биреп колдосо жини канын төгөйүн, сасыган доңуздарыңдын сазайын колго берейин, качкыла барың жолумдан, калмак биреп тепкилейин, ушу кажылдаган кабырды мен деп тургандыгын жерге төгөйүн. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Эдигарга берген бааңыздар: 8, 8, 8. Кийинки кезекти номер 8-Жылалды орто мектебинин окуучусу Мырзабеков Абдуллахка беребиз, 12 жаш. Темирхандын Семетей талаада жүргөн кезинде, сары таздан кеп угуп, жери Талас деп угуп, убалып сабылып, мына ошондо Семетей Жаратканга жалынып, ошондо мындай ой ойлоп, кара кытай Коңурбай, ошондон өчүн алсам деп, ары болсоң 6 айлык, бири болсо 40 күндүк, а дүйнө кеткен шыр Манас, ата-кенең чын болсо, байкуш катын Каникей, энекейиң чын болсо, аркайып жаткан Ала Тоо, жерикейиң чын болсо, аргын кыргыз аралаш, элекениң чын болсо, эсиң кирсең Таласта деп, ошентип ой ойлоп, алдыңдагы тулпарды чабутка чабып тулпарды, ошол кезде Семетей эң тала чыкканда, кең букарды бет алып, ылый солуй камчы уруп, 10 тетирип тебинип, Букарга келип жетиптир. Мына ошондо букарлык атаңдын көрү дүнүйө айыңдардан кеп угуп, ошол кезде барыгып, оюңду мыктап салыптыр. Оюнга көңүл бурбастан, аларды карап турбастан, эми семи барыптыр, колуңдагы шуңкарды чоң чынарга ыргытып, атаңдын көрү дүнүйө элиң алып жайдактап, Темиркандын тирдигин жан башына салынып, ошол кезде Семетей тарына жатып алыптыр. Азаматсың, Абдуллах. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Абдуллахка берген бааңыздар: 8, 9, 9. Анда эмесе, кийинки кезекте номер 79-Бөрүбаев атындагы орто мектебинин окуучусу Зарылбеков Демирел, 12 жаш. Эң атпай кыргыз элинде, ок садагы белинде, калбыр өпкөң жез канат. Желди күлүк минген ат, кызыл кыргак колунда, кармашкандын жолунда, кийгендери кандай, кыймылдары шандай, шалтыккан кийсе байланган, жоо жарагын шайланган, касташкан калың жоо болсо, кара барчын айланган, балдары баатыр кыргыздын, өрүдөң үйүн оңдошкон, көчкөндө төсүн кумдушкон, кең чачпак кең сору, келини сонун кыргыздын, кызылдан кийген күрмөнү, кыргалай таккан түймөнү, жаш кайыңдай буралган, тал чыбыктай суналган, кулаштап чачын тарашкан, ак калпактуу кызыл чок, алганынан жарашкан, кызыл беттүү кымча бел, кыздары сонун кыргыздын, белдемчесин байланган, кыңкылдаган балдарга кымызы менен сүт берип, каңыралы байланган, кемпири сонун кыргыздын, нарктуу сөздүн шарайткан, акыйкат кебин тагайткан, батасын журттуң байыткан, баарын билген тарыхтан, карысы сонун кыргыздын, телегейиң деп. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Демирелге берген бааңыздар: 7, 8, 9. Анда эмесе, кийинки кезекти номер 35- Жусупбеков орто мектебинин окуучусу Дүйшөбаев Мусага беребиз, 13 жаш. Эй, эрдик менен шердикти арысландын уулуна Алла Таала кудурет берген экен ченебей, элине көздөй жол тартып, ата аябай жол жүрүп, азганаң эмес мол жүрүп, адырмак кайкаң бел ашып, албан түрдө жер басып, тура булак тунуксу, турбай тынбай жол тартып, ата аябай мол тартып, ат арытып, жер чалып, эт жүгүртүп, кош салып, канкордун улу чынагың, каканда жүргөн убагы, будур будур бел ашып, бурулуш чечен төрдү ашып, тоо этегин сыдырып, жол тартканда көк жалың ала тоону кыдырып, көтөрмөнүң ашыптыр, кең суу самыр басыптыр, кызарттын тоосу жакалап, салышары чоң бежин, алган экен көк жалың, сай буудайдын барысын, болот менен такалап, иши жаткан элкин тоо, элкин тоону жакалап, эңкейип тартып караса, көгөрүп көл көрүнүп, көлдө жаткан көбөрдөк, ошол лачин тийсе бөлүнүп, эй, жаныбарым Ысык Көл, жер сорусу турбайбы, күнгөй бар, тескей бар, оркой тоосу көрүнгөн, этик чагын караса, адам күнү бөлүнгөн, тилдеги тең экен, теги кудай буйруса, эске алуучу жер экен, жалоосу жакын турбайбы, жаласа кыргыз туңбайбы, кыштоосу жакын турбайбы, кыштаса кыргыз туңбайбы, өдүрдөн элик бакырат, күдүрдөн үкү чакырат, ай, жаныбар Ысык Көл, жер сорусу турбайбы, күнгөй жагын караса, муну арыктап кара тал, кечкей жагын караса, муну арык түшкө чаар тал, бул өкөнүн ичинде эчен түрдүү кайып бар, буусу бар, жолборс бар, бурулса эчен сонун бай, эңге бай, малга жай, эчен сонун жайы бар, тектеринде теке бар, адырынан аркар бар, бөлүнүп учкан казы бар, бөөт бөөт сазы бар, бул Ысык Көл боюнда толгон жандын баары бар, аңыр өрдөк казы бар, албан түрдүү сазы бар, түз өңүндө түлкү бар, жерде кеңген Ысык Көл, табыла турган мүлкү бар, оргоюнан түлкү көп, куралынан мүлкү көп, жыласы башка миң болгон, жыргалы журтка дүң болгон, ташынан алтын кумгандай, жердесе кыргыз туйгандай, Алла Таала кудурет, жер жараткан ар кандай, ордо салып оюнга, батпай турган жер бекен, баткалынан маралын, атпай турган жер бекен, аңырайган капчыгай, абан бакай ойгөк жал, арманым айтам бир далай, булагы агып таңшыган, мукант булбул таңшыган, бул көктүн үнүнөн, буралып басып чыккысыз, тектеринде теке бар, кызыктуу мындай жер болбос, аба бакай ак жолтой, токой жаң арача, чулап жаткан чары бар, тоо жаң арача, чокусунда кары бар, Алла Таала кудайың, аныгы менен бул жерди жараткан экен абыдан, эй. Азаматсың, Муса. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Мусага берген балыңыздар: 9, 9, 10. Анда эмесе, кийинки кезекти номер 20- Калмурзаев атындагы орто мектебинин окуучусу Турганбаев Нуртилекке беребиз, 11 жаш. Эй, кайран. Анан жеңең Каникей тиймек болду сызыкты, кылмак болду кызыкты. Карало жүрүп атын чаап, Букарга баштамак болду бузукту. Күн мезгили келгиче күрүчтөн күрмөк жем берип, күндө териң ал деми арпадан асса жем берип, асыл жеңең Каникей тай торудай будандын айда териң ал деми. Көгүм кире күн бата, элдин асты дым жата, жаңгыз жанга көрүнбөй тай торуну токунуп, айталага салууга, асыл буудан күлүктүн ачуу терин алууга, кыябына келтирип, андан кийин буданды сегиз хан элге чабууга тоодой болгон Каникей тай торудай будандын көкөлүп турган көкүлүн көк жибек менен бүдеми, кулбаңансыда куйругун кушай менен түдеми, эки кула чоң жылбыр узунун тандап так деми, окоро түйгөн ак нокто тай торуга чак нокто, бышыгын тандап кат деми, ичкенин жолун төтөлөп, Букардагы сегиз хан, сегиз хандын алдынан тай торусун жетелеп, өтө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, чимекчи болду сызыкты, атына бирөө катылса, көрсөтмөк болду кызыңды. Аста сүйлөп сабылып, эне келип жалынып, чоңдуу тоодой карыям, кадырман кыргыз элимден айдалыма мингизип ала келген олуям, берен эне кулак сал, айланайын энекем, өзүң менин берекем, элибиз элден кем эмес, атыбыз аттан кем эмес, жашы менен карысын көрүп келдим барысын, сынап келдим акмалап буданынын барысын, бакты баштан тайбаса абакемдин тайтору бере койбос намысын, согулайын энеке, төлгө кылып торуну, анык болду чабышым, бел байлаган белим жок, белге чапсам тайтору, белсем сурап алуучу белгилүү кыргыз элим жок, кимдер каалап койчу экен мендей жесир катынды, чаба турган тайтору кетмен туяк кең сору, кенден жердин малы эле чыгып калса тайтору, Букарга кызык салайын, батаңды бергин берекем, падыша аттам алдына эркекче болуп барайын, дубаңды менден аяба, үмүткөр болгон балаңа кашыл кылбай кайгырбай, дубаңды бергин берекем, ак байбиче жыйырды барпайып колун көтөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, кол көтөрүп зар ыйлайт, адыйна кеткен Манасты колдой көр деп дагы ыйлайт, ажыбай бакка эки кан арка болуп колдой көр, айланайын жараткан Каникей ишин оңдой. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Нуртилекке берген балыңыздар 9, 10, 9. Чоң рахмат. Мээсинен кеткис Манасы, мен дагы кыргыз баласы, сезимден кеткис Манасы, сен дагы кыргыз баласы демекчи, номер 58 Маматжанов атындагы орто мектебинин окуучусу Исмаилова Аяна, 14 жаш. Кабыландың чоңорду, эшигин Каныкей жеңең ач теми, иниңиз жаман болду деп, ирба кайгаң айт теми, калктын баары дүңгүрүп, кан Манас көздөй бас теми, көдөнгө батпай көп сана, 90догу кошойдун көзүнүн жашың ак темиң ой, кара жак айбалта, кайкалатпай ким аста, кангайдан жаман иш келсе, мунун айласын табып ким баштайт, толоно саптуң айбалта, толгон турбай ким саптайт, тозок бир келсе манчудан, толуп жаткан журтуңдун мунун топтоп. Табын бузбай ким баштайт, эй? Белгилүү Манас береним, мээнеттүү жанга керегим, ысык сууктан тосууча орнотулуу чынарым. Кангайдан жаман иш келсе, ким жазат сенче кумарым? Көзүмдүн жашын тыя албай, кокуй көлдөтүп гана ыйлап турам. Ай, арт жагынан карасам, тогуз уулдун кенжеси, бир кудайдын пендеси, эл амандын эр төштүк, эрикпей жорткон эр бап төштүк, Манаскан эгиз козу түгөл. Эгизим сенден айрылып, эл баштап кантип жүрөмүн? Ата кудайдын кылган буйругу ай, жаякы кезип жече элем. Алдымда Манас турганда, манжудан коркпойм дече элем. Коңгурап ыйлап эр төштүк, анан кол алышыптыр дече элең ой. Эр төштүк антип турганда, токтоно албай бир жанда, эмгектенген жаш ыйлап, өбөктөнгөн кара ыйлап, күлдү журттун баары ыйлап, көмүлбөй жерге калдым деп, баягы көп чалың кошой дагы ыйлабой. Урматтуу калыстар тобу, Аянага берген бааңыздар: 10, 10, 8. Кийинки кезекте номер 26 Болот Жолдошов атындагы орто мектебинин окуучусу Нурадылова Нурайымга беребиз, 15 жаш. Эй, Манастан башка кошундун баары жерде бакырып, Манаста буран чакырып, үйдө төмөн карабай, жалпы жерде кыргыздар өлөмүн деп санабай, таш сайынан калмактын төрөлөрүн бир бөлүп, кырмызы күрмө канга эдин, ошондо кыйындарын бир бөлүп, ой, астына түшүп алыптыр, артынан кийин калтырбай, айжаң жүрүп алыптыр, чоңкуроң менен бир четке манжууларын бир бөлүп, нисхара келет кыйкырып, чекеде жалгыз көзү бар, ажалды билбес өзү бар, жалгыз кол деген кангайдан калың кол келип калыптыр, мунарыктап бөлүнгөн, артынан башка бөлүнгөн, мунарык эмес элекен, көптүгүнө карасаң, эл эмес аккан сел экен, калыңдыгы кытай эдин, ошондо дайра деңиз көл экен, ой. Кыргыз каптап калганда, Коңурбай байкап алганда, айжаң жуңу артында үзөңгү кошуп эки эр жеке чыкты бөлүнүп, муну көрүп алмам бет бетин кары төгүлүп, мелтирешип тиктешип, бурусу тийген чийин жок, суур каска ийин жок, мекини сары талаадан кетип барат тыркырап, тагасы көктө чыркырап, айжаң жуң келет айкырып, алман бетке бет алып, алтын айдар чок белбо, Азиз хандын жалгызы, чымын жанын аябай, өлөмүн деп санабай, бет алышар жер экен, кангайлардын айжаң жуң, хан болуп туулган эр экен, камындырбай жалгызды, найза салган кез экен, күрмөсүнүн бети деп, алтын кемир чети деп, айжаң жуңдан озунуп, Алмамбет шилтебеттеми, эки найза бир тийип, кыйрап кетти буркурап, сыныгы көктө чыркырап, ат башындай ак кула, ар кайсы жерде буркурап, көңгү кытай көп манжу, нес карасы баш болуп алакеңди каптап эле кетти чуркурап. Азамат Нурайым, калыстар тобу, Нурайымга берген балыңыздар: 10, 9, 10. Кийинки кезекте номер 45 Бакмал орто мектебинин окуучусу Ташболотова Жанаргүл, 16 жаш. Эй, ошондо Манас кайран шер, кара калмак манжуга, катуу кыргын салды эми, 40 түтүндүн барысын, ак балтай жакып карысын, ажыратып алды эми, ак марал айда уй кылып, кара калмак манжуну айдап кырып буй кылып, көк марал атып уй кылып, Көздөгөн жону буй кылып, кан ичип жүрүп катыгып, 12ге келгенде ордо бузуп олжалып, канкор бурут атыгып, карданып чамынса, арыстандай толгонуп, атагын угуп Манастын бежиндин кыйын чоңганы, ак болот коң айзаны аштай чыгып дөө болуп, 40 үйлүү кыргыз аз элген, ошондо кабылан Манасе болбой, 40 кытай манжуга, кыр жагынан чалдырбай, кыжылдаган кытайга кыл эмесин алдырбай, алым тургай аш бербей, 40 куру кытай көп элге кыран Манас ошондо көчтү буга баш бербей, кордуктагы кыргыздын ошо кыргыз айынан кыжылдаган кытайга кыргындык ыйла салыптыр, алакандай кыргыздын ажыратып алыптыр, 40 куру кытай көп элге кыргындык ыйла салыптыр, 40 куру кытай көп элге кыргындык ыйла салыптыр, 40 үйлүү кыргыз көп журтуң. Урматтуу калыстар тобу, Жанаргүлгө берген баллыңыздар: 8, 9, 9. Ала Тоодо кыргыздарга катылган, туулган жерин мага бер деп асылган, душмандардын колго берип сазайын, Айкөл Манас арстандай качырган деген ырсаптары менен номер 40- Рыспаев атындагы орто мектебинин окуучусу Абдимиталова Айтунук, 17 жаш. Саякбай Каралаевдин варианты, Манастын өлүмү. Чоң казатта кан Манас как өпкөдөн кара жеп, өө дегенде оозунан өжөгежек кан кетип, кийинки жашоосунан үмүтүн үзүп, Каникейге керез айтып калган чагы болот. Ошондо Каникей: Кабыландын зор ордо эшигин Каныкей жеңгең ач деми, иниңиз жаман болду деп Эрбакайгаң айт деми, калктын баары дүңгүрөп, кан Манас көздөй бас деми, көдөңгө батпай көп сана, 90догу кошойдун көзүнүн жашың ондалаң эй, 90до кошой мен өлбөй, тоодоюм Манас сен көнбөй, алдыңкы жолду чаңдатып, кылым журттуң айдатып, карашыма тойбодуң, кантейин Манас кабылан сенден мурун өлбөдүм, карт кошойдуң ашы деп Манасым карыяңды көмбөдүң эй, каража кайбалта кайкалатпай ким аштайт, кан кайдан келсе чоң мүшкүл, алакандай журтуңдун мунун айласын табып ким баштайт, долоно саптуң айбалта толгондурбай ким саптайт, тозок бир келсе манжуудан толуп жаткан журтуңдун мунун топтобун бузбай ким баштайт? Калыстар тобу, Айтунукка берген баллыңыздар: 8, 8, 9. Райымбеков атындагы мектеп гимназиясынын окуучусу Бакиров Ариет, 14 жаш. Зупа садык салганда, таңдын күйүп калганда, көрдүңбү кытай бузугун, кытай кайнап толуптур, кытай кайнап кажылдап, кумурскадай болуптур, кажылдаган кафырды өз кара жолуй баттырды, каптар кези толуптур, улуктардын таштоосу жайылган экен кытайдын, улуу көчтүн баштоосу кытайды кырып алганда, тозокту көк жал салганда, тополоңун чыгарып тоздоткырып салганда, жамгыр кылып жатартып, кабылаң Манас шериңди каптап жүрүп калганы. Түбүнө түздөп жеткени, колуң тийсе каңкордун каганга байлап жеткени, жетип тийген окту көр, жер жайнаган чокту көр, жекке аралап кол салып, алышып жакын келгенин, найза менен уратып, андан жакын келгенин, айдап берип найзалап, бөлүп байдап кол салып, каар бетине айланып, 6000ин майдалап, айдап берип найзалап, канга байлап кетүүчү, кармап түпкө жетүүчү, толкуп жаткан кытайдын тобун бузду сапырып, сапырылган кытайдын улугу бар, каны бар, балбандары дагы бар, ач кыйкырык куу сүрөң, болгон экен чоң сүрөн, камбыл жолу эс кара, кубай талчан кара жой, курганда 3000 кол менен, кутулган экен ал суудан, орто кырдын урчукта, эр жол көргөн таш кечүү, эр жолойго маш кечүү, баштап жолой кетиптир. Азаматсың, Ариет. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, Ариет балабызга берген бааңыздар 8, 8, 8. Кийинки кезекте номер 58 Маматжанов атындагы орто мектебинин окуучусу Жумабаев Эрсланбек, 16 жаш. Айыбына Манастын ушул бурут бербесе, камчы сүйрөп киргиле, кызы талык буруттун бир бокчосун тинткиле, малын талап алгыла, ал буруттун башына бир балекетти салгыла, ордосун бузуп киргиле, одураңдап баратса, баса калып буруттун куйгасын каршы теше титкиле, төбөсүнөн баскыла, төрт түлүк малын чачкыла, айтканыңа көнбөсө, ал Манасты бербесе, түрүнүп киргин билекти, көлүн сабап чаңдатып, сала киргин дүмөктү, кийип ал жылкы бесине, жакын келсе бурутуң, жайната мушта месине, үбүн талап алгыла, үйүнө шумдук салгыла, малын талап алгыла, башына кыргын салгыла, аяга Манас баласын азыр байлап алгыла, бир кыйшыгын тапкыла, бардыгы жинин каккыла, сан карасын алгыла, кызы талык бурутка заман акыр салгыла. Калыстар тобу, Эсламбекке берген бааңыздар 8, 8, 8. Алың жетсе ар бириң Манас болгун демекчи, кезекте Жоробеков атындагы орто мектебинин окуучусу Жумаев Айтмырза, 15 жаш. Саякбай Каралаевдин варианты боюнча батырлардын өлүмү Коңурбайдын арманы. Эй, таң кашкайып сүргөндө, жерге жарык тийгенде, асманда жылдыз бөлүнүп, күн батышка төгүлүп, таңгылайып сөгүлүп, кулан өгүбак болгондо, таңда туруп камданып, кыран эрлер чамданып, аш тамагын ичишип, ат-атына минишип, чапулунун бек тартып, куюшканын кыскартып, найзаларын карбытып, айбалтасын байланып, кангайды көздөй бурулуп, токтонуң албай көп кошун, жалпы кирди чогулуп, карап турса Кытайдан, жердин бети көрүнбөйт, канча экени билинбейт, кангайга жакын келгенде, качырып кирди кыйкырып, көкчө менен муз бурчак, мелтиретип найзасын, кошо кирди эр сыргак, астына кете баратат, Алмамбет менен эр сыргак, Манастан башка кошундун баары кирди бакырып, Манаста уран чакырып, өйдө төмөн карабай, жалпы кирди кыргыздар, өлөмүн деп санабай, тарсайынга. Кырмызы күрмө кангайдын ошондо кыйындарын бир бөлүп, ой, астына түшүп алыптыр, артынан кийин калтырбай ажаң жүрүп алыптыр. Чоңураң менен бир чепте манжуларды бир бөлүп, маскара келип кыйкырып, чекеде жалгыз көзү бар, ажалды билбес өзү бар, жалгыз көз деген кан кайда? Калыгул келип калыптыр, мунарыктап көрүнгөн, артынан башка бөлүнгөн, мунарык эмес элекен көп. Түгүнө карасаң, элибиз аккан сел экен, калыңдыгы Кытайдын ошондо дайра деңиз көл экен, ой. Урматтуу калыстар тобу, Айт мырзага берген баллыңыздар: 9, 10, 10. Улуу Манаста куту жанган эр жигит куюнду кармап ноктолойт, багы качкан жигиттин башына тууга токтобойт демекчи, номер 25 Келдибеков орто мектебинин окуучусу Жылкычыев Эстебес, 15 жаш. Эй, калың канга шыпшайдар балени башка салыптыр, ит өлбөстүн чөлүндө эр Алмамбет жалгызды тегереттип алыптыр, каз айланбас узу жок, жанда калар кылучу, кабыламан шериң жок, бел байлаган белиң жок, ободу жылдыз козгошкон, о дүйнөлүк достошкон, ойронуң чубак эми жок, оңчоңдоп чыгып атууга айкөнүң мана шериң жок, аргынганын бурганы, ал ишe жете турганы, азиз кандын тынары, согушка кирсең ак жолтой, серпише кандай кумары, сарала менен ойнотту, кескеменди сойлотту, кандуу согуш кең майдан, канакты бейгем кең сайдан, жүгүрсө тынбай көлөнүп, астындагы сарала эки кызып алыптыр, капкара канга бөлөнүп, өйдө төмөн карабай, артык тууган алакең, өлөмүн деп санабай, Коңурбайга жеткени, ал каранын үстүндө көмө коюп өттеми, ал экен кайра жеткени, башын кесип өттеми, аласасы келген соң айбандан көлүк сарала, тизеси жерге бөгөлүп, мүдөрүлүп кеткени, башында алтын туулга учуп жерге жеткени, кара жайда шыпшайдар метиреп кармап сыр бараң, мелеп турган бул арам, берен алмак көй кашка, көтөрүп башка салганча, аманат жанды моментеп, бек камынып алганча, өкүнүп кетти көп жандар, тартып ийди шыпшайдар, ошондо талкан эле болдуң асыл баш, эй, Алмамбет окко учурап, эр тукумдун үстүндө туйлап чыкты сарала, жамбашка ок жаңылып, үч буту менен жүгүрүп, аманат жанды моментеп, ыйынып чыкты сарала, кулуну калган белдей окурунуп кишинеп, ошондо жакып бир чыкты сарала. Алакең көзү өткөн соң көп караңгы түн болуп, кайрылгыс гана мүшкүл күн болуп, кайран шерден айрылып, калайык кошун кайгырып, калайык кошун кайгырып, кыйындардын барысы Кытайга белек алдырат, кармаша турган кошундун нечен азап көлдү деп, ал ошол ажал жеткен өлдү деп, алты күлүк ат менен, алакандай ат менен эр Манасты чаптырды, ырамандын ырчуулун калтырбай айт деп бар мунуң, алакандай кат экен, кат эмес кайгы дарт экен, Куран Ажыбайдын кат аягын караса тулпардай сындуу акуула, желигенде жел жетпес, басканында мал жетпес, кара байыр казанат. Урматтуу калыстар тобу, Эстебеске берген бааңыздар: 9, 10, 10. Анда эмесе кезекте мынакей ушул даярданып келген окуучулардын эмгегин баалашты калыстар так баалады деп ойлойбуз. Анда ошо сыйлыкты тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Номер 10 Жусупбеков атындагы орто мектебинин окуучусу Дүйшөбаев Муса биринчи даражадагы диплом менен сыйланат. Батаяров атындагы орто мектебинин окуучусу Эстебесов Барсбек биринчи даражадагы диплом менен сыйланат. Аябай мимикасы жакты магачы. Бүгүнкү Манас айтуу мартабалуу өнөр эфирибизди жыйынтыктайбыз. Кийинки эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.